Assalamu alaikum кыргыз элим, сиздер менен Ачык Айкын каналы. Ар дайым жаңы жаңылыктарды угуу үчүн биздин каналыбызга катталып, коңгуроочону басып кетиңиздер. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, эфирде парламент берүүсү. Алгач бул апта ичинде болгон жаңылыктардын кыскача түрмөгү менен таанышып алыңыздар. Өлкөнүн башкы эрежеси баш мыйзамдын түптөлгөнүнө 30 жыл. Элдик курултай эл көйгөйүн чечеби? Кыргыз-тажик чек арасында ызыл чуудан жапа тарткан ишкерлердин карыздарын кечүү сунушталууда. Аларга берилген жардам даректүү жеттиби? Бүткүл дүйнөгө тынчтык, бейпилдик, бакубатчылык орноткон ардагерлердин эрдиги даңкталды. Жума ичинде төрага жеңиш күнүнө арналган иш-чараларга катышты. Жеңиш майрамынын урматына улуу ата мекендик согуштун ардагери Аспек Жумашевдин үйүнө барып, ал акыбалын сурады. Жеңиштин 78 жылдыгы менен куттуктап, кылым жашаган аксакалга дөөлөттүү карлык, бекем ден соолук каалоо менен ала барган белектерин тапшырып батасын алды. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Yaşamınız жақсы, bayramınız менен. Sizge. Bu биздин sizge каражатыбыз майрамды. Жогорку кеңештин атынан. Дагы бир жолу майрамыңыз менен куттуктайбыз. Чоң майрам, сиздин өмүрүңүздө, жалпы биздин элибизде бул чоң майрам. Бар болуңуз, көп жашаңыз, бактылуу өмүр сүрүңүз, карлык, дөөлөт көп болсун, оорубаңыз. Буюрса, биз майрам делебиз, башка учурда да келип, сиздин сөзүңүздү угуп, кеп кеңешиңизди угуп жүрөбүз. Önüvesküle, baktılıkta alaylı balıkla, ömürlü balıkla, tınçılık buyursa, bunları soğuştakin bol boy, Kırgızstan birinci dünya yüzünde ülkelerde biri olup ölsün, baktılığı balıkla. O buyur Allah. Rahmat. Ошондой эле төрага Нурланбек Шакеев баштаган депутаттар улуу ата мекендик согуштагы жеңиштин 78 жылдыгына арналган митинг реквиемге катышты. Алгач өчпөс отко гүл чамбар коюлуп, улуу ата мекендик согушта курман болгондор эскерилди. Төрага Нурланбек Шакеев улуу жеңиш майрамы каармандыктын жана элибиздин тайманбас эрдигинин үлгүсү экенин ырастады. Кымбаттуу кыргызстандыктар, жылдар өтүп, мезгил тынбай ага берет. Тилекке каршы жеңиш үчүн күрөшкөн согуштун жана ооруктагы эмгектин ардагерлеринин катары күн санап азайып бараткандыгы өкүндүрөт. Биз ошол кандуу жылдардын азабын тарткан бардык согушка катышкандарга, оорукта жер айдап, эмгек кылгандарга, нанынын акыркы күнүндө фронтко жөнөтүп, үмүт менен жашаган ошол учурдун каармандарына таазим этебиз. Келечек муун алардын мекенчилдигин, биримдигин, арты менен улуу жеңиш камсыздаганын унутпашыбыз керек. Дагы бир жолу улуу жеңиш майрамы кут болсун. Жергебизде тынчтыктын ыры жаңырып, мамлекетибиздин жеңиштин деми өспөсүн тилейм.
Парламентте Кыргыз Республикасынын Конституциясынын 30 жылдыгына арналган салтанаттуу иш-чара белгиленди. Алгач баш мыйзам тууралуу документалдык тасма көрсөтүлдү. Конференцияда төрага Нурланбек Шакиев азыркы кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн укуктук негиздерин бекемдеген мамлекеттин башкы эрежесинин маанилүүлүгүнө токтолду. Иш-чарада легендарлуу парламенттин өкүлдөрүнө, жогорку кеңештин депутаттарына сөз берилди. Мындан туура 30 жыл мурун мына ушул тарыхый залда Эгемен Кыргыз Республикасынын Конституциясы кабыл алынган. Конституциянын кабыл алынгандыгынын 30 жылдыгы дал ушул залда белгиленип жаткандыгы да символикалык көрүнүш экендигин белгилеген төрага, ал эми ага киргизилген өзгөрүүлөр ошол учурдун чакырыктарына, саясий кызыкчылыктарга ылайык жүргүзүлүп келгенин белгилеп, азыркы жаңы Конституциянын башкы өзгөчөлүгүнө токтолду. Дээрлик бардык президенттер өзүнөн көпчүлүк кемчилдикти, жоопкерчиликти алып салуу үчүн аткаруу бийлигинин башында турган премьер-министрди күнөөлүү деп таап, каалаган учурда жумуштан кетирип, бардык күнөөлөрдү ошого төңкөп келди. Бул тарых, бул чындык. Бул жолу бүгүнкү президентибиз урматтуу Садыр Нуркожоевич Жапаров бардык өлкөдөгү оң көрүнүшкө дагы, терс көрүнүшкө дагы бир киши жооптуу болсун деп, бардык жоопкерчиликти өзүнө алды. Андан соң төрага сөз эркиндиги, адам укуктары, демократиялык жетишкендиктер туурасында айтып, кеп мыйзамда эмес, анын аткарылышында экенин белгиледи. Өз сөзүмдө мен айтат элем, мына 30 жыл ичинде 5 майда кабыл алынган Конституцияга 9 жолу өзгөртүү киргизген жөнүндө сөз болуп атат. 9 жолу. Анткен менен бул Конституция, ачык айтышыбыз керек, бул ыйык Куран эмес, өзгөрүүгө дайым дуушар болот. Мезгилдин чакырыктары башка, талаптары башка. Маселе кайсы багытта өзгөрүп атат? Бул өзүнчө сөз. Ал эми президенттин атынан Конституция күнү менен куттуктаган министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Акыркы Конституция 2021 жылдын 5 майында Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нуркожоевич Жапаров кол койду. Кыргыз эли мамлекетти өнүгүүгө алып баруучу оптималдуу туура башкаруу моделин тандап алды десек жаңылышпайбыз. Конституцияны колдоп берген элибизге терең ыраазычылык. Биз тарыхтан тажрыйба алдык. 30 жылда биз өзүбүздү таптык. Азыркы Конституцияда мамлекеттин саясий, укуктук жана экономикалык негиздери туура аныкталды. Адам укугун коргогон бөлүк бардык конституцияларыбызда эч өзгөргөн жок. Ал Конституциянын негизги өзөгүн түзүп турат. 30 жылдын ичинде бир нече жолу өзгөрүүгө дуушар болгон Конституциянын экөө гана жалпы элдик талкууга коюлуптур. Биринчи, биз кабыл алган 93-жылкы Конституция, биз Конституцияны кабыл алаардан мурда 6 ай анын концепциясын талкууладык. Мына жогорку кеңештин ошол мезгилдеги депутаттар отурасыңар айланайдыр. Анан кийин элди талкууга чыгарып концепциясын. Ошонун негизинде анан 2 жыл Конституцияны иштедик. Акыркы жолку Конституциябыз бир өзгөчөлүгүн айта кетиш керек. Бул реалдуулугу үчүн, чындыгы үчүн мамлекеттик башкаруунун кайсы формасын кабыл алабыз деп элге референдум аркылуу макулдугун алган, бул туура болду. Ошону менен бирге эле аталган салтанаттуу жыйынга катышкан Бириккен Улуттар уюмунун өнүктүрүү программасынын Кыргызстандагы туруктуу өкүлү Луис Чемберлен адам укуктары, демократия туурасында айтып келип, парламент мыйзамдуулукту сактоонун үлгүсү экендигине токтолуу менен президенттин бул жааттагы аракеттерин белгилеп кетти. Биз президент Жапаровдун Кыргызстандын ичиндеги демократияны, мыйзам үстөмдүгүн жана экономикалык өнүгүүнү чыңдоо боюнча аракеттерин колдоого алганын, эл аралык өнөктөштөргө берген баасын кубаттайбыз жана өтө жогору баалайбыз. Аягында жогорку кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев оң кетирип пикирлер туурасында айтып келип, салтанаттуу жыйын өз максатына жеткенин белгиледи. Элдик курултай жөнүндөгү конституциялык мыйзамдын долбоору биринчи окууда каралып, жалпы жыйында концепциясы жактырылды. Аталган мыйзам долбоору мамлекет башчынын мыйзам чыгаруу демилгесинин алкагында Конституциянын 7-беренесинин 2 бөлүгүн ишке ашыруу максатында иштелип чыккан.
Жыйында мыйзам долбоорун кайрадан иштеп чыгуу боюнча түзүлгөн жумушчу топтун төрагасы депутат Жанарбек Акаев жасалган иштер боюнча маалымат берип, 22 берени 15ге кыскартылганын кошумчалады. Мындан сырткары катышуучу делегаттардын саны дагы азайтылган. 22 статья экен, аны кыскартып биз 15 гана статьяны калтырдык. Урматтуу депутаттар, долбоордо жанагы жергиликтүү курултайлар өтөт, айылдарда, шаарларда, райондордо деген чогулуп жанагы акимдерге ишенбөөчүлүк көргөзөбүз, бюджеттин карайбыз дегендей ыйгарым укуктар болбойт. Жергиликтүү район облустук курултайлар жоюлуп, бир эле улуттук курултай өткөрүлөрү белгиленди. Элдик курултай баш мыйзамда жазылгандай өтөт, бирок болгону жана буга чейин мен комитетте сындагандай келип, элдин үнүн айтып тарап кетишет. Надир Азимовна сунуш киргизгендей, жана 3 жылга шайланып алып, райондорго, айылдарга барып алып, эл менен жолугушууларды өткөрүп, эмне маселеңер бар, чечип берем, президентке, премьер-министрге киргизем дегендей курултайчылар болбойт. Бир жолу шайланат, филармониядан чыккандан кийин үйүнө курултайчы болбой барат. Депутат Тазабек Икрамов курултайдын мүчөлөрү жылына бир жолу эле чогулуп көйгөйлөрдү көтөрүп, сунуштары менен бөлүшүп турушу керектигин айтып, кайра-кайра жыйын өткөрүүгө зарылчылык жок экенин ырастады. Бир жолу филармонияга ошо президент менен жолугушу курултайды, ошо жерде жолугуп, ошо жерде кандай бир көйгөйлөр, маселелер болсо, ошо жерден көтөрүп айтууну. Ошону сунушташ керек, ошо менен таркаш керек. Мына ошо маселе. Бул жерде 15 пунктту калтырган өзү дагы бир көп нерсе да. Ал эми депутат Эльвира Сурабалдиева курултай бийликтин 3 бутагынын кайсынысына кирерине кызыкты. Кайсы бутакка киргизебиз деп? Бийликтин 3 бутагы бар. Муну азыр элде угуп атат, элде тактап алсын да. То есть расмий түрдө 3 бутактын бирөөсүнө да киргизген жоксуздар. 3 бутак бийликтин 3 бутагынын бирөөсүнө деле кирбейт булчу. Негизи эле курултайдын ыйгарым укуктары кандай? Курултай менен жогорку кеңештин айырмасын айтып бериңизчи. Эми бул жерде немени карап көрсөңүздөр, баш мыйзамды карап көрсөңүздөр, баарда ошол баш мыйзамда ачык жазылып турбайбы? Бул жерде элдик курултай коомдук өкүлчүлүк жыйын деп жазылып турат. Курултай кайсы бутакка кирет? Бул бийликтин бутагына кирбейт. Аткаруучу бийлик, аткаруу. Аткаруучу бийликке да кирбейт бул. Эмне анан эл өкүлчүлүгү аткаруу бийликке кирбейт да. Эми муну аны сиздер баш мыйзамдан кайра өзгөртүңүздөр анда. Баары чаташып атат. Курултай деген бул илгерки Кыргыздын накта сөзү, азыркы жогорку кеңеш. Биз ошо элдин өкүлчүлүгүбүз, ошо элден шайланып келгенбиз. Ошондой эле акыркы курултайда көтөрүлгөн маселелердин канчасы чечилип аткарылганын анализдеген материалды кийинки жыйынга алып келип тааныштыруу талап кылынды. Кийинки окууга келгенде Кудай буйрса, өткөндөгү курултайда айтылган ар бир райондон келген адамдардын ишке ашкан суроо талаптары канча пайыз аткарылды? Ошол маанилүү. Курултайдын негизги маани маңызы ошол. Канча пайыз аткарылды? Ошол көйгөйлөрдүн канча пайызы чечилди? Канча пайызы чечилбей турат? Ошолор тууралуу так маалымат ала келсеңиздер. Жыйынтыгында мыйзам долбооруна добуш берилип, концепциясы колдоо тапты. Төраган Нурланбек Шакиев координациялык кеңештин кезектеги жыйынын өткөрдү. Кереге кеңешке төраган орун басарлары, фракция лидерлери, тармактык комитеттердин төрагалары жана аппараттын жетекчилери менен бөлүм башчылары катышты. Координациялык кеңеш жыйындардын календарлык планын бекитип, муну менен катар каралчу маселелердин тизмесин тактады. Баткен облусун өнүктүрүүгө республикалык бюджеттен каралган 15 миллион сом каражат пайдаланылбай калган. Кыргыз-тажик чек арасындагы жаңжалдан жабыркагандарга берилген бюджеттик кредиттерди эсептен чыгаруу жөнүндөгү мыйзам долбоору экинчи окууда кызуу талкуу жаратты. Депутаттар берилген каражат өз убагында колдонулбай калганынын себептерин тактап, сунуш пикирлерин билдиришти. Аталган мыйзам долбоору Кыргыз-тажик чек арасындагы жаңжалдын натыйжасында жабыр тарткан Баткен облусунун ишкерлерине бөлүнгөн 15 миллион сом каражатты эсептеп чыгаруу максатында иштелип чыккан. 2021 жылдын 28-30 апрелинде Кыргыз-тажик чек арасындагы жаңжалдын натыйжасында жабыр тарткан Баткен облусунун ишкердик субъекттерине берилген бюджеттик кредиттерди эсептен чыгаруу жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамын долбоору экинчи окууга киргизилүүдө. Чек арадагы жаңжалда жабыркаган 75 ишкерге ыкчам колдоо катары 200 000 сомдон берилген. Ушул багытта, урматтуу кесиптештер, урматтуу өкмөт мүчөлөрү, ушул багытта ал жерде жер чарба, айыл чарбасы, жер иштетүүчүлөр,
аябагандай каттуу бир зыянга учураган. Ушунун улантыш керек. Талкууда 15 миллион сом жабыркаган ишкерлерге олуттуу колдоо көрсөтүү үчүн өтө аз сума экени айтылды. 15 миллион 200 миң сом жетеби мына баткен ишкерлердин карыздарына, кредиттерине бардыгы? Албетте бул жетишсиз, ошого байланыштуу азыркы айтып кеткендей, андан кийин дагы финансылык мындай жардам көрсөтүү боюнча бир катар программалар иштелип жатат. Ал эми бул болсо ошол дагы жеңилдик көрсөтүү максатында гана буну жоюп салуу маселеси каралып атат. Ишкерлердин кандай критерийлер менен тандалганына депутаттар кызыгып, бул боюнча нааразы болуп кайрылгандар көп экени айтылды. Мисалы үчүн бир камогу бар адам менен чоң бизнес жасап жүргөн адамдын бардыгына бирдей каралганбы ошондо? Бирдей каралган. Ошон үчүн наразычылык чыгып атат адамдардын арасындачы, теңсиздик болгон. Мен ушуну дагы баса белгилеп дагы бир айтып кетейинчи. Ушул суроо кайта кайталанып атат. Бул ошол учурунда оперативдүү жардам берүү максатында гана биринчи жардам катары берилген экен да. Себеби 200 миңди менен эч кандай маселе чечилбейт, анан бардык ишкерлерди бирдей караганга да болбойт. Бул ошондуктан буну кайсы критерий менен бердиңиздер деген суроодо бекер берген жокмун да. Эми муну биз сөзсүз түрдө колдоп беришибиз керек. Баткен областын өнүктүрүү багытындагы 500 миллион. Эки районго бөлүндү да, кайра сиздер Лейлек району менен Баткен районуна бөлүнүп, кайра артка алдыңыздар, туурабы? Тура, эми ал республикалык бюджеттин каржы тартиби боюнча, бюджеттик кодекстин нормалары боюнча, эгерде бюджеттик каражат колдонулбай калса, жыл аягында кайра бюджетке кайрылып келет. Ошондой болду да, тилекке каршы. Ушул 500 миллиондун ичинде Кадамжай району менен Кызылкая шаарына да бөлүнгөн да. Бирок сиздер берген жоксуздар да. Кадамжай районунун Кызылкая шаарынын жетекчилери бүт долбоорлорду даярдап койгон эле да. Ишкерлердин ошол чыгымы боюнча комиссия иштеп анан тизме түзүлдү да, туурабы? Ооба, райондук администрациянын жооптуу кызматкерлери, райондук администрациянын жооптуу кызматкерлери, ошо администрация башчысынын орун басарлары. Ошол комиссиядан кийин да мына 38 кишиден мага кирбей калдык тизмеге деп туруп кийин келип 28-ине же 30-уна алып бердик да кийин. Жыйында бөлүнгөн каражаттарда өз мезгилинде өздөштүрбөгөндүгү үчүн тиешелүү жетекчилердин жоопкерчилигин кароо сунушу белгиленди. Ал эми былтыркы колдонулбай калгандардын себептери боюнча дагы биз толук маалымат тактап дагы берели. Бүгүнкү күндө жагдай маалымат ушундай. Дагы тактап берүүнүн кереги жок. Чечим кабыл алуу керек. Мен ушул жерде сүйлөгөндөн бери мага көптөгөн ишкерлер чалышты. Biz акчаны алууга даярбыз, ошол акчаны кармаган кишилер бербей олтурат деп. Демек, мамлекет бөлгөн акчаны өзүнүкүндөй көрүп бөлбөгөн жетекчилердин жоопкерчилигин караш керек. Жыйынтыгында аталган мыйзам долбоору экинчи окууда бир добуштан колдоо тапты. Депутаттын жардамы менен Кыргызстанга дарт аныктоочу көчмө томографиялык аппарат келди. Буга чейин мындай калк саламаттыгына кызмат кылчу аппарат чоң шаарларда гана болчу. Ал эми алыскы бийик тоолуу аймактар мындай дарт аныктоочу аппаратка муктаж болуп келишкен. Аталган көчмө томографиялык аппарат саламаттыкты сактоо министрлиги менен Жогорку Кеңештин депутаттарынын биргелешкен аракеттеринин аркасы менен келип отурат. Анын чоо жайын Япония менен Кыргызстандын парламенттик достук тобунун төрагасы Таалайбек Масабиров мындайча түшүндүрдү. Саламаттык сактоо министрлиги маршрутна менен анан Сенсей деген Япония компаниялар менен сүйлөшүп жүрүшкөнбүз. Биз ушул жерде атайын келишимге кол койгонбуз да. Себеби мен Япония Кыргызстан парламент достук лигасынын төрагасымын да. Анан ошо япониялыктар өздөрү айтты, ошо бекер атайын ушу көчмө томографиялык диагнозга келет атайын. Ошонун сүйлөшүүлөрү менен Кыргызстанга келиш боюнча сүйлөшүүнү келишим кол койгонбуз. Бул Өзбекстан, Тажикстанда бар экен. Анан биз дагы ошо суранып бул жака биз ошо келишимге кол коюп, негизи биз дагы ушул Кыргызстанда мына тоолуу аймактар көп да. Анан бул томография өзү мындай бир имараттын ичинде болот да, а бул көчмө. Япониянын Toshiba компаниясынан чыккан бул аппарат 1 жылга акысыз колдонууга берилген. Бул аппарат Сенсей компаниясы менен биз январь айында саламаттык сактоо министрлигине жолугушуу өткөзүп, ошол жерде көчмө клиника компьютерный томограф биздин Кыргызстандын жарандарына айрыкча тоолуу алыскы аймактарда компьютерный томограф жок аймактарда
ушу дарт аныктоону жакшыртуу максатында биз бул компания менен сүйлөшүүлөр жүргүзгөнбүз. Ошол сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгы негизинде бүгүнкү күндө бул көчмө клиникага келип отурат. Буюрса июндун аягында атайын адистер Япония тарабынан келип биздин адистерди окутуп, ошол окутуулар бүткөндөн кийин июнь айынын аягында биздин алыскы аймактарды кыдырып, буюрса 1 жыл бою бул бизге кызматты кылат. Ал эми бул аппаратты жер-жерлерге жеткирүүнүн чыгымдарын, анда иштеген врачтардын айлык акысын чечүү боюнча сүйлөшүүлөр жүрүп жаткан. Саламаттыкты сактоо багытындагы кызматташтыкты бекемдөө, гранттык негиздеги жардамдарды алуу боюнча көрүлгөн аракеттердин натыйжасы жаман эмес. Бишкек шаарына, анан Чүй областына саламаттык сактоо боюнча 8 миллион доллар тегерегинде атайын бекер гранттык жардам ратификация болуп өттү. Алдагы мына майдын аягында Япониядан кызматкерлер келип, Чүй областына больницага кандай керектүү саламаттык сактоо жабдыктарын толугу менен карап, андан кийин жылдын аягына чейин толугу менен жанагы тендерден өткөрөт экен, спецификацияны өткөрүп, эми жылы Кудай буюрса Чүй областына, Бишкек шаарына саламаттык сактоо багытындагы техникалык жабдыктар бекер келет деп күтүп отурабыз. Жогорку Кеңештин депутаттарынын карк саламаттыгын жакшыртууга кошуп жаткан салымдары көз жазымында калган жок. Өткөн жылдын декабрь айында Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Үсенбекович менен Талай Айтмаматович Масабиров бар Япония өлкөсүнө официалдуу барган учурда бул саламаттык сактоо системасында медициналык жабдуулар менен жабдуу ошол медициналык жабдуулардын сапатын жогорулатуу багытында дагы бир топ сөздөр болгон. Ошол жолугушуулардын алкагында ушул иштер болуп өзүнүн жемишин берип атат. Ошентип көчмө компьютердик томография эл кызматына коюлду. Июнь айынын жарымынан тартан Нарын облусунан баштап республиканын бардык аймактарын кыдырып, ага муктаж болгон адамдарды борборго убара кылбай жеринде көрүп, ар кандай оорулардын алдын алып сакайып кетишине жардам көрсөтөт. Жогорку Кеңештин депутаты Жусупбек Коргонбай уулунун демилгеси менен туңгуч премьер-министр мамлекеттик ишмер Насирдин Исановдун 80 жылдыгына карата күрөш боюнча эл аралык мелдеш өттү. Маараке эл аралык достукту бекемдеп, ынтымакты арттырууга багытталган. Таймашта Казакстан, Өзбекстан мамлекеттеринен жана Кыргызстандын 7 дубанынан келген спортчулар күч сынашты. Биздин күрөш кыргыз күрөш, күчүң жетсе чыгып күрөш, хайдири ди ол. Кыргыз күрөшү ноокаттын тарыхый сахаба аянтына миңдеген күйөрмандарды чогултту. Күч сынашууга Казакстан, Өзбекстан мамлекеттеринен жана Кыргызстандын 7 дубанынан балбандар келишти. Мелдештин уюштуруучусу депутат Жусупбек Коргонбай уулу чыган мамлекеттик ишкер Насирдин Исановдун бейнесине токтолуп, кийинки муун Исановдой инсандарга карап түздөнүүсү керектигин белгиледи. Ошондой эле депутат бүгүнкү иш-чара мамлекеттер аралык достукту бекемдеп, ынтымакты арттырарына ишенерин айтып, катышкан бардык спортчуга ийгиликтерди каалады. Жылда салттуу болгон жеңиш күнүнө арналган жана быйылкы жылы урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевдун указы менен эң биринчи мамлекетибизде туңгуч премьер-министрибиз Насирдин Исановдун 80 жылдыгына арналган турнирге куш келипсиздер. Мелдештин ачылыш аземине Жогорку Кеңештин депутаттары жана министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров катышып, куттуктоо сөзүн сүйлөштү. Ноокат Кыргызга Уркуя Салиева, Төрөбай Кулатов, Насирдин Исанов сыяктуу асыл инсандарды берген. Баарыңыздарды Кыргыз Республикасынын туңгуч премьер-министри Насирдин Исановдун 80 жылдык мааракесине арналган күрөш боюнча эл аралык мелдештин өтүп жатышы менен куттуктайм. Бүгүн күчтүн күчтүүсү жеңсин. Бүгүн жеңиштердин күнү болсун. Кыргыз күрөш боюнча мелдештин жеңүүчүлөрүнө баш байгеге 3 жеңил автоунаа коюлуп, атаандаштык жогорку деңгээлде болду. Андан тышкары 1 миллион сомдук акча сорун катары коюлду. Буга чейин көптөгөн жеңиштерди жараткан 80 жаштагы атактуу дублер балбан Таймашка чыгып күрөштү кызытып жатты.
60 килограмм жеңил салмактагы категорияда 28 балбанды жыгып финалга чыгышкан Роман жана Марлен балбан автоунаа үчүн таза күрөш көрсөтүштү. Жыйынтыгында Марлен Абдырасулов баш байгени утуп, унааны минип кетти. Красавчиктер, молодец, игилик жигиттер. Көчмөндөр ойунунда 2018-де агач медаль алгам. Дүйнө чемпионаты Казакстандын чемпиону болгон 2 жолу дүйнө чемпиону. Быйылкы жылда Азия чемпионаты болот Өзбекстанда Жизак деген шаарда. Эртең 20-25 майда. Андан кийин Стамбулда, Турцияда дүйнө чемпионаты болот, ага да буйрса болобуз. Андан кийин Аравияда спорт аккорд фестивал болот. Ал эми ор салмактуулар арасында Базар Коргондон келген спортчу Айбек Камалов өзбекстандык атаандашын көтөрүп чаап, дагы бир автоунааны утту. Чемпион Азия болом. Игиликтер ушундай болгон мурда. Бүгүнкү чоң маареке, чоң алыш күрөшү, чоң деңгээлде өттү. Атаандаштар аябай күчтүү. 20 кило салмактагы калган жеңип алды. Бүгүнкү күндө кече жакында Айбек Камалов Кыргыз Республикасынын мастер спорта международного класса деген наамды алганда, дагы бир жолу тактады, далилдеди. Үчүнчү унаа болсо Насырдин Исановдун энеси Абдырашид Исановго белек катары ыйгарылды. Жусуп Коргонбай уулу өзүнүн демечүлүгү менен ушундай жакшы иштерди кылып атат. Рахмат. Өмүрлөрү узун болуп, бала-чакалар менен тынч болсун. Не кылышат тилектерине жетсин. Баардык кыргызстандыктарга жакшылыктарды каалайбыз. Кылымдарды карыткан кыргыз сулуу байыртан көчмөн элдин урпагы өчпөй келген тарыктан Депутат Арсланбек Малиев уюштурган Ысык Көл облусундагы спорттук таймашта улан кыздар волейбол боюнча мыкты оюн көрсөтүштү. Жыйынтыгында жеңүүчүлөргө акчалай сыйлык, төшпелге спорттук шаймандар ыйгарылды. Кыргыз Республикасынын 30 жылдыгына Конституциянын күнүнө карата волейбол боюнча командалар даяр. Рапорт берген Жетөгүз район дене тарбия спорт инструктору Жумаев. Депутат Арсланбек Малиевдин демилгеси менен Кыргыз Республикасынын Конституция күнүнө карата Ысык Көл облустунда волейбол боюнча мелдеш уюштурулду. Алгач депутат Арсланбек Малиев Конституция күнү менен куттуктап, жаштарды спортко тартуу максатта аталган иш-чара уюштурулганын белгиледи. Бүгүн ушул одамды аткарып атам. Ушул кыз келиндерди кошуп волейбол турнирин, кубогун силер дагы ушу бүгүн ат салышасыздар. Эми эмне кылайын силерге? Биринчиден силерге ошо бүгүнкү Конституция күнү менен силерди баардыгын куттуктайм. Ал абдан мындай биздин жаңы Конституция алынган билесиңер. Ошол жаңы Конституция боюнча жашап атабыз азыр. Иш-чарага облустун 98 айыл аймагынан келген улан кыздар катышты. Таймаштын жеңүүчүлөрүнө атайын кубоктор жана төшпелгилер берилип, акчалай сыйлыктар тапшырылды. Эл өкүлү тарабынан жыл сайын футбол боюнча мелдеш өткөрүлүп келсе, бул жолу биринчи жолу волейбол боюнча уюштурулду. Биринчиден балдардын жана айымдардын, кыз келиндердин спортко машыгуусун, спортко өзүнүн көңүлүн көтөрөйүн деген ниетте өткөргөнбүз. Bundan ары дагы жыл сайын өткөзөбүз. Ушул жана башка жаңылыктардын толук топтому биздин кеңеш KG сайтыбызда жайгаштырылган парламент радиосун угуп, комитеттин отурумдары менен жалпы жыйындарды YouTube'дагы Жогорку кеңеш деген баракчабыздан түз эфирде көрүүгө чакырабыз. Биздин баракчага катталууну унутпаңыздар. Саламатта болуңуздар.